Salam Radyosu'nda жаңылықтар. Саламатсыз бардактуу угарман жана YouTube каналыбыздын көрөрманы. Эфирде жаңылыктардын кезектеги чыгарылышы, аны мен Нурпейил Ашурказы тааныштырам. Президент Баткендеги куралдуу жаңжалда курман болгон милиция кызматкерлеринин эрдигине таазим этти. Президент Садыр Жапаров бүгүн 1 ноябрда милиция кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен куттуктады. Урматтуу милиция кызматкерлери, сиздерди кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Дээрлик бир кылымга тете мезгилде кыргыз милициясы канчалаган оор сыноолорго татыктуу туруштук берип, ары даңазалуу, ары сыймыктуу жолду басып өттү. Бүгүнкү күндө дагы элибиздин бакубат турмушун камсыз кылуу үчүн өз өмүрлөрүн тобокелге салып, күнөтүнү иштеп жаткандыгын ыраазычылык менен баса белгилейм деп айтылат. Ошондой эле өлкөбүздүн бүтүндүгүн коргоодо Баткен жергесинде канын жанын аябай курман болгон ички иштер министрлигинин кызматкерлеринин көрсөткөн эрдигине башымды ийип таазим кылам. Алардын эрдиги элибиздин эсинде түбөлүккө сакталып, өсүп келе жаткан муунга үлгү катары кызмат өтөйт. Маркум баатырларыбыздын үй бүлөлөрү жана жакындары дайыма мамлекетибиздин көңүл борборунда болуп, камкордукка алынат деп белгиленет мамлекет башчысынын куттуктоосунда. Облустук милициянын маалыматына таянсак, Кыргыз-Тажик чек арасындагы акыркы куралуу жаңжалда 3 ички иштер органдарынын кызматкерлери каза болгон. Кыргыз милициясынын 98 жылдыгы Баткен облусунда чоң салтанат менен белгиленди. Милиция кызматкерлеринин кесиптик майрамына арналган майрамдык салтанатка Баткен облусунун жетекчиси Абдикарим Алимбаев катышып, милиция кызматкерлеринин мекендин тынчтыгын жана жарандарыбыздын коопсуздугун коргоодогу жооптуу иштерине ийгилик каалады. Бул күнү бир катар ички иштер органдарынын кызматкерлери коомдук тартипти камсыздоодо жана кылмыштуулукка каршы күрөшүүдөгү үзүрлүү эмгектери үчүн мамлекеттик сыйлыктарга татыды. Чек арада 171 үйдүн пайдубалы курулду. Учурда Баткен жана Лейлек райондорундагы 135 турак үйдүн пайдубалы курулууда. Ал эми 171 үйдүн пайдубалы бүткөрүлүп, 63 үйдүн дубалынын курулушу жүрүүдө. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен маалымдашты. Жарандык коргонуу комиссиялары тарабынан тактоо иштери жүргүзүлүп, Баткенде жалпы 661 үй жабыркаганы аныкталган. Баткен шаарында 21, Баткен районунда 454, Лейлек районунда 186 турак үй кыйраган. Анын ичинен 423 турак үй жашоого жараксыз абалга келип, 238 турак үй оңдоп түзөөгө муктаж болгон. Ошондой эле 11 административдик стратегиялык, 27 социалдык объект, 335 сарай, 197 жашоо тиричилик камсыздоочу объект, унаа өтүүчү бир көпүрө жабыркаган. Учурда 422 үй бузулду. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 387, жергиликтүү бийлик тарабынан 35 турак үй. Бир үй чек ара тилкесинде болгондуктан тазаланган жок деп айтылат маалыматта. Лейлектин 2 айылына жаңы мектептер курулат. Баткен облусунун Лейлек районундагы Алга жана Лайли айылдарында бирден мектеп курулат. Мектептердин жалпы сметалык баасы 223,5 миллион сомду түзөт. Алга айылында курулуучу мектеп 225 орунга ылайыкталган. Имараттын курулушуна 85 миллион 321 миң 869 сом бөлүнгөн. Ал эми Лайли айылындагы мектеп долбоорунда имарат 150 орунга ылайыкталган. Бирок долбоорду ишке ашырууга көбүрөөк каражат. 138 миллион 223 миң 945 сом бөлүнгөн. Объектилерди куруунун шарттары курулушту жүргүзүүчү компания менен келишим түзүлгөн учурда аныкталып, каражат дароо которулат. Күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.